Салтанату ишчаранын алгачкы бөлүгүндө кыргыз жазмасында тарыхый Ордубар Төлөгөн Касымбековдун чыгармачыл өмүр жолу тууралуу чакан фильм көрүүчүлөргө тартууланды. Андан соң маданият министри жана башка маданий өкүлдөр сөз сүйлөп, улут жазуучусунун өткөн өмүрүнө жана калтырып кеткен бай мурасына баа беришти. Ар бир сөзү макапка, макап байланган. Бир романга миң романды батырып койгон жазуучу. Залкар Инсан кыргыз адабиятында тарыхый роман жазууда таптакыр жаңы белеске көтөрүлө алган бирден бир жазуучулардын бири. Анын айтылуу сынган кылыч роман эле тарыхты кылда таразалап кароого чакырган атуулдук сабак, атуулдук таверик болуп калды дейт маданий өкүлдөр. Жөлле баягы сынган кылыч романын карасаңыздар, баягы Кокон хандыгындагы бүтүндөй бир доорду чагылдырып, ошол учурдагы хан ордодогу интригаларды, ошол мезгилдеги кыргыз элине бийлик башына кыргыздардан мыкты инсандарды алып келүү деги эле бийликке кыргыздардын келишин ошо болгон нерсесин ошол тарыхтагы болгон нерсесин так таамай чагылдыргандыгында. Ал кыргыз элинен чыгаан калемгери, тарыхты көркөмдөп шөкөттөп жазуу устаты, кыргыз республикасынын баатыры, эл жазуучусу жана ошол кездеги мамлекеттик ишмери катары тарыхта жазылып калды. Мамлекеттик статус алууда, мыналар эки кыргызы кызыл туусу алууда, ошол Бишкекти кайра Бишкек атын кондурууга ошондо легендарлуу парламенттин легендарлуу депутат экендигин биз айтууга тийишбиз бүгүн. Биз чыгармачылыгын айтпай ак коелу, мына ошол кишинин өлөкүл катары кыргыздын кыргыз мамлекетинин эгемендүү кыргыз мамлекетинде ошонун жанагы суверенитетин көз карандысыздыгын түптөдө көз кашка болгон кайран эсил кайранды арбагы ыраазы болсун деп бүгүн мына кыргыз мамлекети өкмөттүк деңгээлде белгилеп атат. Төлөгөн Касымбековдун кыргыз элине жана өткөн турмушту чагылдыруудагы жасаган эмгеги кийинки жаш муунга мурас болуп сакталса, анын жашоодо урпагын улантары артында уул кыздары калды. Эми атамын бул мурасы, бул түбөлүккө кала турган нерсе, бул анын чыгармачылыгы, анын жазган китептери, ошол как наследие катары ал дагы биз ойлойбуз, кече күнү эле биз салтын кылып тиги аксы жер кезинде туулган жеринде бир чоң той өткөзүп кечеле келдик. Жакшы өттү. Анан ушул жакшы жылуу бир туугандарынан жакын мындай бир санаалаш бир кишилер аксакалдардан бирден экиден калган эле ошолор дагы чыгып сүйлөп абдан жакшы өткөрүп келдик. Айтылуу жазуучу 1931 жылдын 15 январында Аксы районуна караштуу Ак жол кыштагында туулган. Ал 2011 жылдын 17 июнунда 80 жашында дүйнөдөн кайткан. Улзат Байырбеков, Асылбек Курманалиев, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.